Алейкум, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары! Бүгүнкү күнгө 31 август 2023 жылдын жаздын акыркы күндөрү менен сиздер менен көрүшүп турабыз, иншалла. Аллах насип кылса, курстар менен тааныштырабыз. Жана алыстабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Кеттик анда. Бүгүнкү курс кичине түшүп кетиптир, барып көрөлүчү, канча болуп калыптыр. Урматтуу туугандар, биринчи эле биз немеге келдик, Компания банкка келдик. Компания банкта 87 сом 40 тиын доллар, 93 сом 80 тиын евро, 1075 болуп калыптыр, урматтуу туугандар. Караңыздар, рубль сал түшүп кетиптир, урматтуу туугандар. Кеттик анда. Урматтуу туугандар, биз Экоислам банкка келдик. Экоислам банкта 87 сом 50 тиын доллар, 93 сом 60 тиын евро, 1075 экен бул жердечи рубль. Урматтуу туугандар, караңыздар, рубль баардык жерде эле бирдей экен. Урматтуу туугандар, биз азыр Азия банкка келдик. Азия банкта 87 сом 60 тиын доллар, 93 сом евро, 1075 экен бул жердечи рубль. Урматтуу туугандар, караңыздар, бул жерде деле рубль ошондой экен. Урматтуу туугандар, пул алмашуу жайында 87 сом 60 тиын доллар, 1075 рубль экен. Урматтуу, казак теңгеси 0,17, 0,75 тиын экен. Караңыздар, урматтуу туугандар, пул алмашуу жайында ошондой болуп атат. Урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары, бүгүн ушу менен сиздер менен коштошобуз. Эртең 1-июнь жай айларында көрүшөбүз. Ушу менен жазба көрсөтүүбүздү аяктадык. Сак саламат болуңуздар. Ноокат Кабар 24 каналынын атынан, өзүмдүн атымдан жана кызматкерлердин атынан куттуктайбыз. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Ноокат шаарынан. Ассалому алейкум рахматуллахи ва баракатуҳу.